Salam dostlar, sizler менен бүгүн биз печеньядан пирожный жасайбыз. Бул аябай жумшак, нары тез даярдалуучу пирожный болуп саналат. Сиздерге кызык болсо, биз менен бизге керектелүүчү нерселер бул 2 жумуртка, 1 стакан сүт, бул un, 2 кашык un, ундун ордуна крахмал кошсоңуздар деле болот. Бул шекер. Biz заварной крем жасап алабыз. Булардан бизге мындай печенье керек болот. Өзүңүздөр каалаган печеньядан колдонсоңуздар болот. 2 жумуртка, сахар, бул un, буларды аралаштырып, бул сүтүбүздү дагы баарын куюп алабыз. Мынакей газга коюп алдык. Эми мунга калган сүтүбүздүн дагы баарын куюп аралаштырып турабыз. Тугун алып кетпеш керек. Мына ушинтип аралаштырып турабыз коюлгучакты. Мына достор, биздин крем даяр болду. Сүт кайнап, ушундай масса болуп калат. Эми бул муздап турсун. Анга чейин биз печеньяларыбызды даярдап алабыз. Мен печеньяларды мынтип түзүп алдым. Мен 3 катар кылып тиземин. Бул болсо кичине сүт менен суу аралаштырып, ширин суу кылып алдым. Ошонго малып коюп чыгабыз баарыны, жумшак чыгыш үчүн. Мына ушинтип баарыны тизип чыгабыз. Bunga салып, сиздерде сүт болсо, сүттүн өзүнө эле салып чыксаңыздар болот, печеньяларды. Дамдуу болот. Мынакей, биздин бул заварной кремибиз муздап чыкты. Бул сливочный масло. Комнатный температурада эритип алабыз. Дагы ушинтип эзип алабыз. Андан соң бул заварной кремден кичинеден кошуп, буну аралаштырып, бир массага келтирип алабыз. Мен азыр кичинеден кошуп, баарын аралаштырып чыгам. Мынакей достор, мен баарын салып, аралаштырып алдым. Мына жакшынакай крем болуп калды. Муну эми печеньябыздын үстүнө сүркөп баштайбыз. Мынакей мен печеньяны алып алдым. Сууга мактырып, жумшартып алдык. Эми кремибизден салып, сүркөп чыгабыз, баарына тегиздеп. Мынакей үстүнө сүркөп алдым. Эми экинчи партиябызды коюп чыгабыз. Ушинтип эле баарын тизип чыгабыз. Бул аябай жумшак болот. Нары духовкасы жок торго эң оңой торттордун бири. Нары тез даярдалат. Экинчисин дагы терип бүктүм. Эми үстүнө крем сүркөп чыгабыз. Сүркөп алдым. Сиздердин печеньяңыздар көп болсо, чоңураак кылып, 4 катар кылып тизсеңиздер болот. Менде ушул печенье ашты. Бул печеньяларды мен майдалап алып, азыр тортубуздун бетине сүйүп чыгам.
Мынакей мен печеньямы майдалап, мынантип сеп алдым. Бул оңой даярдалат. Печеньеден даярдалган торт или пирожный деп койсок деле болот. Эми муну холодильникке жок дегенде 2 саатка коюп коебуз. Печеньеден жасалган торт или пирожный десе деле болот. 2 саат мен холодильникке койдум. Сиздер көбүрөөк койсоңуздар деле болот. Крем ашып калды эле. Үстүнө жазып койдум мен. Азыр сиздерге кесип көрсөтөм. Кандай жумшак болгондугун. Мына достор. Аябай жумшак. Мына жумшак болуп, жакшынакай болуп чыгат. Даяр болот. Мына сиздер дагы албетте даярдап көргүлө. Барыңыздардын тамагыңыздар таттуу болсун. Кийинки видеороликте көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Сиздерге жаккан болсо подписанияны басып кетиңиздер.